Ош шаарынын Кең Сай массиви үчүн 2025 жылы келечекке жасалган чоң кадам, өзгөрүүнүн жылы болду. Аталган конуштан турак жай салуу үчүн жер тилкелери бөлүнгөнү менен, жашоо үчүн шарт түзүү жагы унутта калган эле. Мэр Жеңишбек Токторбаев Ош шаарынын борбордук бөлүктөрү менен кошо чет жакасындагы конуштарды да көз жаздымда калтырган жок. Быйыл Кең Сай конушунда ири долбоорлор башталып, жергиликтүүлөрдүн келечекке болгон ишеними ойгонду. Мэр Жеңишбек Токторбаевдин тапшырмасы менен чуу дегенде эле эң зарыл болгон таза суу, суга суу жана электр энергиясын чечүү иштери башталды. Күз мезгилинде Кең Сай насостук станциясы реконструкцияланып, көлөмү 80 000 кубтук БСР суу кампасы ишке берилген. Эми жаз келери менен тургундар жашылдандыруу жана көрктөндүрүү, дыйканчылык иштерин жүргүзө алышат. Көп өтпөй конушка электр энергиясы берилди. Кубаттуулугу 110го 10 жаңы көмөк чордону курулуп, ишке түштү. Бул багытта жаңы төрт трансформатор алынып келинип, электр мамычалары жана жаңыдан электр чубалгылары тартылууда. Бул электр подстанциясы Ош шаарынын Кең Сай конушун, ошондой эле Гүлбаар, Кеңеш жана Жапалак айылдарын сапаттуу жана үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыздайт. Бүгүн да Кең Сай үчүн кубанычтуу жаңылык орун алууда. Бул конуштун элин таза суу менен туруктуу камсыз кылуу максатында ири долбоор ишке ашырылды. Атап айтсак, эки насос станциясы, магистралдык суу түтүктөрү жана жаңы суу кампасы курулду. Жалпы узундугу 7 чакырымды түзгөн 355 миллиметрлик диаметрдеги суу түтүктөрү орнотулду. Учурда Кең Сай массивинде 480 орундуу мектептин, 100 орундуу бала бакчанын жана ипотекалык көп кабаттуу турак жайдын курулушу жүрүп жатат. Жашылдандыруу максатында 1000 түп көчөт отургузулду. Ошондой эле маршруттук каттам киргизилип, 157-маршруттук каттамы иштеп жатат. Келерки жылы жолдор асфальтталып, социалдык объектилердин саны көбөйөт. Калаа башчы Жеңишбек Токторбаев Кең Сайды алдыңкы жылдарда толук өнүккөн, жашоого ыңгайлуу аймакка айлантуу ишин уланта бермекчи. Кең Сайга суу чыкты, эй, балдар. Сонун камаш, кел сен дагы. Кана, бисмилля рахмани рахим. Ак жол той насосный болсун, э. Бисмилля рахмани рахим. Ай, Автоматически кетти, насос иштеди, суу айдап атат. Кетти суу, э? Резервуар. Азыр резервуардан экинчи басасыз, жогоруга чыгасыз. Азыр кирпичныйден бияка келди. Келди. Буяктан тагы эмеге, ДЭУга кетип перекачка. Резервуарга перекачивать этет. Ооба. Кана, ооба, алыңыздар. Мына кең сайлыктарга кудай кааласа бир эмебизди бүтүрөлү. Азыр биринчи насосун ачтык. Эми кудай кааласа муну ачабыз. Анан бул суу бул жерге келет. Бул суу бул жерге келип, тетиги эмеге, водозаборго толот, э? Эй, ошол жерге толот дагы, андан анан тет эмеге айдайбыз. Кең Сай. Кана, ата. Биринчиден буяка куят. Ооба, резервуарга коет, анан резервуардан алып туруп жогору айдайбыз. Буяка нарыга. Кең Сайга. Ооба. Ата, бул проект 15 жыл токтоп калган проект болчу да, көрдүңүзбү, мына кудай кааласа аракет кылсак эле болот экен го. Аракет кылдык. Мына 15 жыл бүтпөгөн жумушту 6 айда бүтүрдүк. Толук мына кудай кааласа суу чыкты. Азыр те үстүнө чыгып көрөбүз. Аякта суу шабылдап агып атат. Ооба, кандай, жакшысызбы? Кандай, жакшысызбы? Саламатсызбы? Эжеке, кандайсыз? Мынау сууну, таза сууну. Азыр эми тазаланып атат, азырчы. Ооба, хлор тазаланып атат. Бул ушул Кең Сайдын таза суусун эл 15 жыл күткөн, ооба, 15 жыл. Мына кудай кааласа 6 айда ишке киргиздик. Мынакей, эми кудай кааласа Кең Сай 100% Камсыз болду, таза суу менен камсыз болду, суу менен камсыз болду, свет менен камсыз болду. Кудай кааласа, бүттү. Эми бул предпоследний рубеж, предпоследний. Последний дагы могул жерде 1200 кубтан үч резервуар куруш керек. Анын пока эмки жылы, кудай кааласа, бирөөсүн курабыз. Бул суу ошо 1200 кубка түшөт. Ал жерден толот дагы, анан ар бир көчөгө, ар бир үйгө суу тартабыз, кудай кааласа. Ошо менен биздин тапшырмабыз аткарылат. Кана, анда суудан ичели. Бисмилля рахмани рахим. Кана, кана, алгыла суудан. Бисмилля. Кана, Ак Буранын суусу, э? Ооба, көп жылдарга. Ооба. Рахмат, рахмат. Кара. Мына, ичкиле, ичкиле, баарыңар ичкиле. Ичиңиздер. Мына, кудай кааласа, мынакей тапшырма бүттү, мынакей. Кең сайга суу чыкты мына. Ка, тууганым. Кана, ажым, өзүңүз бер. Амин. Кана, кең сайга суу. Амин. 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 Аллаху акбар. Мынакей суу, суу. Кең сайга суу чыкты, эй, балдар. Мына. Мына. Таптаза суу. Ак Буранын суусу мына. Тарых болду, балдар. Тарых болду, аба. Болду мына. Кудай кааласа, эми. Тарыхында жазылып кала турган болду. Ооба. Алтын тамга менен жазышкан ушу. Кудай кааласа. Колду көтөрүп. Рахмат, аба, рахмат. Эл ыраазы болсо болду, аба, бизге. Эл ыраазы. Кудай, ооба. Ооба.